Туугандар, туугандар, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге жаңы домдун үчүнчү этажынан сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын дей турган болсоңуздар, лайктан басып сактап алыңыздар. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Так, мен турган жер ХБК Достук Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдо турам. Сатыла турган квартира мына туштагы подъездде болуп калат, үчүнчү этажда. Ак Бата турак жайы, стройкомпания Достук Групп. Мына жакта Элит Стройдун домдору. Бул Ак Бата турак жайы, бул башка. Мына домдун алдын караңыздар, баардык шарттары бар. Анан могул жакта два прораба бар ХБКдачы, ошол жак менен келесиздер. Мына бул туштагы подъезд, үчүнчү этаж, чыгыңыздар. Квартирага келип калдым, достор. Сатыла турган квартирабыз болгону үчүнчү этажда жайгашкан. Бул жак негизги кирүүчү эшик, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үчүнчү этаж, бир бөлмөлүү квартира, байкаңыздарчы. Зал, кухня, санузел. Менимче, 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Өтө жакшы баага коюлуп сатка чыгып аткан кези азыркы учурда. ТВ зона, нары жагы кладовка, ремонтуна сөз жок. Колдон келишинче жасаган. Көрпө төшөгүңүздөрдү алып келип эле жашай бересиздер. Мына эшикти ачсак, бул жагы баарыңыздар билген гардеробный. Көрпө төшөк, дагы бир башка нерселерди коюп турасыздар, кудай буюрса. Так, жакшы, достор, мына занавескалардан бери илип койгон, паровой батарейкалар коюлган, кондердун местосы даяр. Сонун ТВ зонаны көрдүңүздөр. Телевизорду илип, кудай буюрса, кино көрүп, эс алып жатасыздар да. Мына бул жагы болсо баарыңыздар билген кухня, жеңелерибиздин офиси деп тамашалаша берем. Мына занавескалардан бери илип даярдап койгон. Күн тиет эң негизгиси, ал жагынан сиздер кыжалат болбоңуздар. Мына гарнитурларды көрдүңүздөр. Мощный, сонун квартиралардын бири деп койсом, жаңылышпайм. Ремонттору да жакшы экен. О, унитаз, нары жагы ванна, мына жагы раковина, тиш жакагана, албетте күзгүсү аристондору менен. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жиберип коюңуздар. Бир бөлмөлүү квартираны аракет кылып алып коюңуздар. Ээсинин номерин жана баасын экранга жазып коем. Мындай бир комнаталар өтө тез сатылат, андыктан аракет кылыңыздар. Жүрсөңүздөр, жүрө бересиздер, ойлонуп ойлонуп жүрө бересиздер, эмне болуп атат деп. Мына потолокторуна баа бериңиздер, потолокторуна дагы басым жасап тартып коеюн. Квартираны ачкан негизи өзү потолок, квартираны ачкан негизи өзү потолок, потолок.